Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана жалпы Кыргызстан мусулмандары. Бүгүнкү 2024-жылкы айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алла Таала орозо айында туткан орозоңуздарды, дуба тилектериңиздерди, берген кайыр-ыксан баардык жакшы амалдарыңыздарды кабыл кылган болсун. Үй бүлөңүздөргө, ден соолуктарыңыздарга, иштериңиздерге баардык жакшылыктарды Алла Таалам ыроологон болсун. Береке болсун, кут болсун, элибизде ар дайым тынччылык болсун, биримдик болсун. Анда эмесе бүгүнкү айт күнүңүздөр көңүлдүү уланып, биздин Лайтала айылындагы Тайтың жамаатындагы айт намазын, айт майрамын кандайча баштап, кандайча өткөрүп жаткандарыбызга бир аз да болсо бөлүшүп кеткибиз келди. Андыктан видеону толук көрүп, аягына чейин биз менен болуңуздар. Жыл сайын адатка айланып бараткандай, биздин жамаат намаздан кийин мына ушундай майрамдык маанай менен бир жылкыны оодара тартып, семиз жылкыдан ашты даамдап майрамды баштайбыз. Айтты баштадык да. Ассаламу алейкум, айт маарек болсун. Телевизорго түшөбүзбү? Машалла. Арака главный уюштуруучулардан, эң главный уюштуруучулардан бирге болсун. Машалла. Салам алейкум. А? Ушул ашты жегендер баардыгы динге кызмат кылса. Машалла, машалла, машалла. Дүйнөнү күтөсүң иншалла. Ооба, ооба. Алла Таала ушул айттын берекесине иншалла. Дүйнөнү иншалла биздин жамаат дин таркашына себеп болсун. Ооба, ооба, иншалла. Алланын өкүмү менен көрөсүз да, бул ашты жегендеринен да, жебегендеринен. Эң сонун аш болот да бул. Биздин 2-3 жылдан берки адатка айланып бараткан жакшы нерсе, мына ушундай жакшы маанай менен жылда айт күнүн траурный деньге айланып дагы кеткен, а биздин жалаң өткөндөрдү эстөө күнү, эртеден баштап өткөндөрдү эстеп бир аз маанай чөгүңкү болчу эле. Мына айт негизи майрам деген сөз, Алла Тааланын мусулмандарга берген майрамдардын эң чоң майрамдардын экөөнүн бирөөсү. Мына ушул майрамды майрамдай кылып, албетте өткөндөрүбүздү да эстеп, Куран окулуп, анан мына ушундай майрам менен, маанай менен башталат. Салам алейкум. Жакшысызбы? Убакыт бир паста эле өтүп кетет да анан. Аш демделип атат, машалла. Өзгөчө адамдарды тосуп алабыз. Ассаламу алейкум. Сизге болсун. Машалла. Келиң, Абшака. Жарым сааттан киде болуп койчу. Суранам сенден. Кайра-кайра айтып атам, раритет деген агентство изилдесе, кыргызстандыктар бир жылда китепке 5 эле тыйын коротот экен. 5 тыйынга эмне келет азыр? 5 тыйын турса бир көчөдөн көтөрүп аласың, колуңа аласыңбы 5 тыйынды? Эмне келет 5 тыйынга азыр? Ошон үчүн биз алсызбыз, мамлекетибиз алсыз. Ушунчалык ресурс, ушунчалык байлыктын үстүндө жашап атабыз. Туугандар, кечээ бир дамла айтат: биз ажыга барганда, умрага барганда, баягы шейхке окшогон жанагы арабтардын кийимин кийип алгандар бирдеген чоң чоң джиптерди минип, таксовать этип жүрсө, таң калат экен да: «Бензин канча, бензин канча?» Анан тиги араб айтат экен: «Силер келгениңер эле бензинди сурай берет экенсиңер, э, бензин канча деп эле». Себеби Алла Таала ал жерде бензинди ушундай кылып, суу неме кылып койгон. Билесизби, сизде бензинден кымбат эмне бар, билесизби? Суу деген байлык бар. Сага бензин керекпи же суу керекпи? Мына көрдүңбү, биз суунун, өзүбүздүн алдыбызда агып аткан сууну үйүбүзгө алдыбыз келбей, сууну дагы очередь менен эсептеп ичип атабыз. Айланайындар, ушунун баардыгы эмнеден десе, мына өзүбүз китеп окубаганыбыздан, китеп окубаганыбыздан. Ошон үчүн, иншалла, баардыгыбыз китеп окуйлу, өнөлү, өсөлү. Кечеги күнүбүз бүгүнкү күнүбүзгө окшобосун, түшүнүп атасыңарбы? Кечеги күнүңөр бүгүнкү күнгө окшобосун. Өзүңөрдүн жашооңорду пландаштырып жашагыла. Эгерде сен өзүңдүн жашооңду пландаштырып: «Так, мен 5 жылдан кийин эмне болом, мен каерде болом?» деп өзүң жазбасаң, сен бирөөнүн планы менен жашайсың, түшүнүп атасыңбы? Бирөөнүн планы менен жашайсың. Сен эгерде пландаштырбасаң, сенин жашооңду пландаштырат: «Так, буларды мыяка кылабыз, тияка кылабыз, мындай кылабыз», — деп. Биздин адамдар изилдеп, биздин жашообузду пландаштырат экен. Ошон үчүн бирөөнүн планы менен жашабайлы, өзүбүздүн планыбыз менен, өзүбүз каалагандай, өзүбүз жашообузду өзүбүз кооздойлу. Бул сенин жашоо, түшүнүп атасыңбы? Сенин мына жерде эки мүрүңдө эки периште туруп алып, ар бир кылган амалыңды жазып атат. Ошол өмүрдү, ошол амалыңды өзүң жаз. Мен мындай кыламын, мен мынандайды китеп окуймун, мен жарым саат физзарядка кыламын. Айланайындар, ден соолук бул өтө кымбат нерсе. Ден соолук өтө кымбат нерсе, ошону алдын алыңыз. Анан ким, айтыңызчы, азыр мына жерде ким ооруй электе эле барып: «Мен бир текшерилип көрөйүнчү, жүрөгүмдү каратып коеюнчу, томографиядан өтүп коеюнчу, кан басымымды текшертип коеюнчу, рентгенден өтүп коеюнчу» деген адам барбы ушул жерде? Жок. Качан касалдап, өлөйүн деп, жөткүрүп жыгылгандан, анан кийин докторго барабыз да, түшүнүп атасызбы? Ошон үчүн еврейлер айтат экен да, еврейлер алдын эле барып коет экен. Орустар кичине мындай өткөндө, че-то чирип калдым деп, докторго барат экен да. А кыргыз болсо жыгылып калгандан кийин төртөө көтөрүп алып барат да. А пайгамбар саллаллаху айтып атат, эй, эй, пайгамбар айтып атат: «Ооруй электен мурда ден соолукту кадырла» деген сөз ошол алдын ал деген сөз. Алдын алуучулуктан өткөн даанышмандык жок дейт. Алдын алуучулуктан өткөн даанышмандык жок. Сен кары электен мурда жаштыгыңды кадырла. Жаш кезде ибадат кылган, жаш кезде илим алган ташка тамга баскандай. Жаштыгыңарды ойноп күлүп, шайтандын шериги болуп, досу болуп өтүп кетпегиле. Кыяматта Алла Тааланын аршынын көлөкөсүндө жаш кезден ибадат кылган адамдардын Алла Таала орун берет. Кимде ким жаш кезде ибадат кылып, жаш кезде ибадатта өскөн болсо, ошол адам Алланын досу болот, оолуя болот ошол адам. Кийин карыганда калжаңдап же «мен карып калыпмын» деп өмүрүңөрдү өткөрбөгүлө. Карыганда күнөө да кыла албай каласың. Карыганда жаш кезде кылган кыял нерсең: «Мына өлдү го карыганда калжыңдап» деп сөзгө каласың, түшүнүп атасыздарбы? Ошон үчүн мына акырын, мына арттагыларды мындай очередь менен, мына 2000-жылдан бери мен, ошо 97, 98-жылдан бери аксакалдар менен ушинтип неметип келгенмин. Мына акырын суюлуп, мынандай жылып жылып, арттагыларга жаңы немелер кошулуп, бияктан мынтип кетип атат. Бирок көбүнчөсү, айрыкча мына арттан жаштар кетип атат. 40 жаштан, 50 жаштан, ошолор көп кетип атат. Туурабы же туура эмеспи? Россиядан өткөндө мен инимди алып келгенде айтып атат: күндө 5тен, Бишкекте 10дон «Груз 200» келип атат. Түшүнүп атасыздарбы? Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи айтып атат: сен кандай жашоо өткөрсөң, ошондой акыбалда өлөсүң. Биз үмүт кылабыз, албетте, Алла Тааладан жакшы өлүмдү насип кыл деп. Эми жакшы өлүм насип болуш үчүн адам жакшы жашаш керек. Жакшы жашасаң, анан жакшы өлөсүң. Адам эмнеде, кайсы жерде, кандай убакыт өткөрүп аткан болсо, ошол жерде өлүштүн ыктымалдуулугу чоң, туурабы же туура эмеспи? Кандай эле сен кечки талаада жүрүп, аякта жүрүп, арак ичип, башка кылып жүрүп эле, анан кийин мечитке келип өлүп калыш, бул миңден бир да, миңден бир. Ошон үчүн биз бул дүйнөгө жашаш үчүн эмес, өлүш үчүн келгенбиз. Түшүнүп атасыңарбы? Жашаш үчүн эмес, өлүш үчүн келгенбиз. Жакшы өлүмдү Алла Таала насип кылсын. Эми өлүп калып, өлгөндөн кийин эле барып көмүп койгондо эле жашоо түгөнүп калганда, мен деле жыргап эле жашагым келет. Бирок жашоонун кызыгы ошо өлгөндөн кийин башталат. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтып атат: кабыр эмне? Бул бейиштин бир багы деп атат, тозоктун бир чуңкуру деп атат. Мына сен өзүңдүн колуң менен бейиштин бир багы кылып ал, кааласаң, ошону тозоктун чуңкуру кылып ал. Түшүнүп атасыздарбы? Убактым барбы, Абдулла ака? Убакыт өтүп кетти, а? Кечирип коюңуз, бир сайрап алайын, бир айтып алайын дедим да. Ооба, ичим бөксү. Ошон үчүн, урматтуу туугандар, Алла Таала мындан кийинки, иншалла, көптөгөн орозолорду тутканга насип кылсын. Көптөгөн айт намаздарды ушинтип жамаат менен окуганга насип кылсын. Катарларыбыз кемибесин, дагы көбөйсүн. Ыймандуулар такыба болуп, иншалла, ушул жерден аалымдар чыксын, карылар чыксын, ушул жерден илим. صراط الذين أنعمت عليهم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. Сиздер жак платный. Көчө алышып калат экен. Шапканы кое берейин. Машалла. Мына быйыл 20 жылдыктар ушу жаш жигиттер мына. Машалла мына. Ha, maşallah. Ana tamam, gele dostlar. Gelin. Болду ака, мына. Кара, бисмилла. Не иштеп экиден бармайды, а? Мен немен? Сак. Anadan албайсың сигареттерди. Азамат, акчаны албайсың бе? Нан чайнабай, май чайна. Мынантип Россиядан да коноктор келген бизге. Ана красавчиктер. Мороженое? Ал жерде мороженое алып анан кийин кетин. Мына ушундай 2024-жылдын Орозо айт майрамы Кара Кулжа району Ылай Тала айылында ушундайча майрамдык маанай менен башталып, эртең менен өткөндөргө дуба кылынып, жаш балдарга ошо кичине болсо да мороженое таратуу менен жакшы маанайда майрам башталды десек болот. Сени тартып атам да, сулуу адамдарды тартам да, үйлөнө турган адамдарды. Өзүң алмадың. Allahu Ekber. Allahu Ekber.